Бала бақыт, бала кут, бала үйдүн берекеси. Ар бир үйдө баланын күлкүсү жаңырып турсун деген уран менен бүгүнкү көрсөтүүнү баштайлы. Биз ар бир көрсөтүүбүздө балалуу болууну сагынып, ушунчалык бир зар болуп жүргөн үй бүлөлөр үчүн кандайдыр бир себептерден балалуу боло албай жүрсөңүздөр, анда эко процедурасын жасатууга кайрылыңыздар деп үндөп келебиз, айтып келебиз. Андыктан бүгүн биз сиздерге ушул процедура тууралуу дагы маалымат бермекчибиз. Биз менен болуңуздар. Мен Айнура Бекебаева сиздер менен болмокчумун. Көрсөтүү Арузат көрсөтүүсү эфирде. Жөн гана жылмайчы, сен аялсың. Айланаңды карачы, кандай коос. Шашпа, жашоо, жыргал. İşte окуу, алдыга гана умтол. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубаныч тартуулайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсың. Ар дайым эсиңде болсун. Солоолуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Улуттук каналда Арузат. Билесиздерби, биздин көрсөтүүбүз көптөн бери эфирде. Анан биздин көрсөтүүбүздү колдоп келе жаткан биздин өнөктөшүбүз Онколофика клиникасы. Ушул клиника биз менен иштешкен күндөн тартып көп эле аялдар бизге кат жазышат да. Көп жылдан бери балалуу боло албай жүрөбүз. Канча жылдан бери балалуу болууну самап жүрөбүз, эңсеп жүрөбүз. Кээ бир үй бүлөлөр мына ушул көйгөйдүн кесепетинен ажырашуулар болуп кеткен учурлар да болот экен. Андыктан биз ушундай бардык үй бүлөлөргө үмүт бар деп айткыбыз келет. Биз менен болуңуздар. Бүгүн Онколофика клиникасынын негиздөөчүсү Жихангир Чакыжы мырза конокто. Ошондой эле клиниканын менеджери Тынайбекова Нуржаз. Саламатсызбы? Анан ошондой эле биз көптөн бери айтып жүрөбүз. Онколофика клиникасы атайын ушундай үй бүлөлөр үчүн сынак өткөрүп, ар бир ай сайын бирден айымды тандап алып сынактан. Андан кийин жылдын аягында ушул үй бүлөгө бекер эко процедурасын жасап бермекчи. Андыктан мына ушул сентябрь айынын сынагынын катышуучусу, жеңүүчүсү ушул сынактын сентябрь айы боюнча Апилова Айганыш келип отурат. Саламатсызбы? Кош келиптерсиз. Анда эмесе Жихангир мырза, сизден баштасак. Негизи келиңиз азыр бир аз биздин көрсөтүүсү көрүп жаткан айымдар үчүн маалымат бере кетели ушул сынак боюнча. Evet, şimdi biz yaklaşık 3. defadır bedava eko yapılacak hastamızı seçmeye çalışıyoruz. Ve onları buraya çıkartıp hem kendilerine bilgi alıyorum hem de kuraya katılma hakkı elde ediyorlar. En sonunda Oktober ve November'da da birer kişi daha hastamız daha gelecekler. Ve bir toplam 5 hastanın arasında Desember ayında, Aralık ayında burada kura çekeceğiz sizle beraber. Ve bir şanslı hastamız ücretsiz eko yapılacak. Onun haricindekilerde %50 indirimli eko hakkı kazanacaklar. Биздин клиникада бекер эко процедурасы ойнотулуп жатат. Бул деген буга чейин 3 айым тандалды, бул Айганыш айым менен кошкондо. Андан тышкары октябрь жана ноябрь айында дагы айымдар тандалат. Андан соң декабрь айында ошол тандалган 5 айымдын арасынан бир жеңүүчү аталып, бекер эко процедурасы жасалып берилет. Ал эми берки 4 айымга 50% арзандатуу болот эко процедурасын. Демек, бардык катышуучуларга эле кандайдыр бир жеңилдиктер болот экен, бирок бир катышуучуга бекер эко процедурасы жасалып берет. Эң сонун, саламатсызбы? Сентябрь айындагы отушуңуз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кудайым буйруса, жылдын аягында эко процедурасы сизде болуп калса, менин оюмча, эмдиги жылы Кудайым буйруса бала көтөрүп келесиз студияга дегенде, Буйруса. Диагнозуңуз тууралуу айтып бериңизчи. Мен негизи өзүмдүн эмеми айта турушайын. 2017-жылдан баштап эле лечение алып келем. 2017-жылы мага негизи оң трубаман гидросальпингс деген диагноз коюлган да. Эмне деген диагноз? Бул болсо бир трубаң болсо ичине суу толуп калат экен да. Ошондо ал балалуу болгонго болбойт экен. Ал балалуу болсоң деле бирок оң трубаң по-любому мешать этет экен да.
Анан 2017-ден баштап лечение алып, 2020-жылы мен оң трубамды алып салганга уже мажбур болдум да. Анткени дегенде уже аракет кылып лечение алсак дагы эч кандай натыйжа чыккан жок. 2020-дан лечение алып, андан тышкары да көп процедураларга катышып көрдүм. Инсеминация деп коет экен, ошондой да кылдырып көрдүм. Бүт текшердим, гормондо эч кандай башка жеримде эч кандай эме жок. Только трубадан эле боюма бүтпөй жатты да. 2021-жылы сол трубам менен биринчи жолу нематочный беременность деп коет экен. Бул жана жатындан тышкары бүтүп калат экен, ошондой болдум. Экинчи операциям ошол. Анан өткөн август айында тоже экинчи жолу уже жатынан тышкары бүтүп калды да. Боюмда экөөнү тең почти 2 ай болуп калганда билдим да. Анан ошондо ал жатынан трубаларга бүтүп калса, демек трубаларды алдырууга туура келген экен да. Бир трубамды алдырып салганмын. Бирок экинчимде эле бирок врачтардын айтканы боюнча уже 80% уже жарабайт да. Уже эко процедурасына барганга аргасыз болуп калдым. Негизи эко процедурасы боюнча угуп көрүп, Анкалайф клиникасы менен жана катышуучулардын баарын көрүп, бекер уталган катышуучуну да көрүп, сүйүнүп, ал менен да сүйлөшүп метип атам. Анан бул дагы мен үчүн бир кандайдыр бир мүмкүнчүлүк. Депрессия түшпөгөнгө, мындай өзүмдү өзүм алып жүргөнгө бул да эко процедурасы мен үчүн жакшы бир стимул болуп берип атат да. Азыркы учурда. Айганыш, сиз мындай өзүңүз мындай күлүп жайнап жүргөн айым экенсиз да. Сиз депрессиядан мындай алыс экенсиз. Депрессия дегенден алыс эле болуңуз. Жок, бала күтүп жүрүп, анан бирок каалайсың, каалабайсың бул депрессияга түшөт экенсиң да. Анан ошо эко клиникасын бесплатно мен операциядан чыктым. 3-күнү күнү мени больницадан чыгарып атканда эле Инстаграмды ачсам эле лентама биринчи эле бул эко клиникасы Анкалайф деп чыгып калды. Ошондо ма Кудайдын бул берген мүмкүнчүлүгү деп, анан эч кандай мүмкүнчүлүгүмдү жоготпойн деп анан катышып атам да ошол эмеге. Эң сонун. Көрдүңүзбү, баягы сиз айтып атпайсызбы? Сиз азыр келип өзүңүздүн же бас өткөн жолуңузду айтып берип атасыз да. Бирок миллиондогон аялдар, жер жүзүндөгү айымдардын ушундай бир көйгөйлөрү бар да. Кыргызстанда деле бир нече жүздөлүп саналат да, миңделип саналат. Анан кийин азыр сизди көрүп, чындыгында ошондой мүмкүнчүлүктү пайдаланыш керек экен деген бир кандайдыр бир болсо да үмүт пайда болсо, бул үмүттөн өткөзгөн эң негизги үмүтүм азыр ушул эко. Менде ошол болду да. Ушуну сынакты утуп калсам деген ойдомун. Сүйүндүм. Жихангир мырза, комментарий берип кетсеңиз. Азыр мына Айганыштын диагнозу баягы бир жатын түтүкчөсү бар экен да. Анан кийин ошондо ушундай диагноз менен болгондо кандай ийгиликтүү болушунун деңгээли канчалык? Бул ханымдын sadece типтеринин бириси бармыш, бирисин алмышлар. Yani böyle nasıl bir yapabilir? Sadece koya mı gelir? Şimdi ben önce bu hanımın yaşını merak ediyorum. Kaç yaşında? 28 yaşında. 28 yaşında. Kaç yıldır çocuğu olmuyor? 2017 yıldan. 2017 yıldan. 6 yıldan beri olmuyor. Evet. Şimdi tek tüpü yok. Öbür tüp açık dahi olsa 6 yıldır bal olmuyor. Ve dolayısıyla biz 5 yıl üzerine çıktığı zaman sebep ne olursa olsun eğer şey olmazsa eko tavsiye ediyoruz. Kendi kendine hamile kalabilirdi. Tek tüple hamile kalmak mümkün. Ama 6 yıldır kalmamış. Dolayısıyla daha fazla beklemenin bir anlamı yok. 6 yıldan beri bir трубасын жатын түчүлүн бирөөсү бар болсо дагы боюнда бар болуу мүмкүнчүлүгү бар болчу, бирок 6 жылдан бери эгер мындай созулуп келатса, болбосо демек эко процедурасына сунуштайбыз да, эко процедурасын. Жок, боюмда болду, 2 жолу болду. Бирок ошо 2 кere olmuş. Yani bu 6 yılda ama dışında evet. Düşündüm. Ama yani sonuçta yaşayan bir çocuk yok. Eğer bayağı 6 yıldan beri töreye albasanız bu eko prosedurasına sunuştalat da. Бир эле демек дароо эле ушундай эгер диагноз болуп калса эко процедурасын сунуштайсыздар, э? Yani böyle bir durum olursa tam eko prosedurunu mu? Eğer 5 yılı aşkın olursa sağlıklı bebek doğuramamışsa eko prosedürüsü uygulanır. 5 yıldan aşık boyunda bolso dagı bayağı töreye albasa eko prosedurası sunuştalat bu uçurda. Sizdin сүйлөштүңүз үй бүлөңүз менен, анан бул процедурага барам деп эткенде кандай карашты үйдөгүлөр?
Жок, каршылыгы жок. Үйдөн баары менен да сүйлөштүм. Эч кимдин каршылыгы жок. Баарыбыз баланын жытына зарбыз. Күтүп атасыздар. Күтүп атабыз. Аны эко десем, жолдошум дагы эч ким да каршы болгон жок. Баары макул болду. Бирок буга чейин тааныш көрдүңүз беле бул процедура менен? Ооба, интернеттен окуп, онколафтын прямой эфирлерин көрөбүз. Кандай онколафт болду подробно түшүндүрүп берет го. Биринчи мындай кылат, стимуляция болот, пункция тигиндей дейт. Анын баарын окуп таанышып чыккам. Билем да кандай болуп, кандай эмеден өтүш керек экен дегенди. Өзүңүз иштейсиз, Өзүм иштейм. Иштеген учурда, анан бирок баягы процедура болуп аткан учурда бир аз жумуш токтотуп коюу мүмкүнчүлүгү бар Болот, дегендей. жумуш токтотуп коюу мүмкүнчүлүгү бар. Эң сонун Айганыш. Жихангир мырза, айтсаңыз, мисалы бизди көрүп атканда эле айымдардын арасынан ушундай диагноз болуп калса, деги эле мисалы көп эле диагноздордун арасында эң чоң жолуккан диагноз бул жатын түтүкчөлөрү диагнозу болушу мүмкүн да, Анан кийин ошол диагноз менен сиздерге канча пайыз айымдар кайрылат? Дагы жолу Канча пайыз айымдар ошол диагноз менен кайрылышат? Эко процедура яптырмак истеген кадынлардын чогуу түп, яни түплерин, рахим түплеринин olmadığını söylüyorlar. Şöyle, Yüzde kaçı? %30 civarında tüplerinde problem var. %50'si 45-50'si arasında erkekte problem var. Yani eğer bir çift hamile kalamıyorsa yarısının sebebi erkektir. Yarısının sebebi de kadındır. Kadınların da sebeplerin toplam sebebinin %30'u tüplerden kaynaklanır. Hidrosalpinx olur, hidrosalpinx olmadan tüp kapalı olabilir. Onun gibi sebepler veyahut da rahimde polip olabilir, miyom olabilir. Bunun gibi sebepler de sıklıkla karşımıza çıkıyor. Bir de tüplerin dış tarafında spike'lar olabiliyor. Onlar da tüple yumurtanın yumurta sperm buluşması engel olabiliyor o spike'lar. Жихангир мырза айтат, 30% баягы айымдардын ошол жатын түтүкчөлөрүнүн жабылышы боюнча ошо баягы көйгөй жаратат экен. 40-45% бул эркектердин баягы тукумсуздугу боюнча. Ал эми калгандары бул ошол жанагы баягы гинекология боюнча суроолор болот экен да. Erkeklerde de 50% sorun olur. Негизи эко процедурасына кайрылуу үчүн аял кишиде кандай көрсөткүчтөр болуш керек, эркек кишиде кандай көрсөткүчтөр болуш керек? Evet, yani erkeklerin sperm analizi tapşırarak orada bir muamma var mı yok mu diye bakmak lazım. Erkeklerde sperm sayısı düşük olabilir, hareketlik düşük olabilir veyahut da normal görünümlü spermler çok az olabilir ve yaklaşık erkeklerin %10'unda hiç sperm yoktur. Azosperm deriz biz buna ve onlarda bile çocuk sahibi olmak mümkündür. Nasıl mümkündür? Sperm dışarı çıkmıyor olabilir ama kaynağında testis dokusunun içerisinde halen sperm üretime devam ediyor olabilir. Onun için oradan biyopsi alıp sperm var mı yok mu diye bakmak lazım. Ve sperm biyopsi yaptıklarımız, biz buna test ediyoruz. Sperm biyopsi yaptıklarımızın 50%'inde sperm çıkıyor. Dolayısıyla erkekler spermimiz yok mu diye umutlarını kırmasınlar. Эркектердин баягы тукумсуздугу боюнча айтканда, алардын деген көбү баягы кыймылы аз болушу мүмкүн же такыр кыймылы жок болгон баягы спермограмма тапшырганда жыйынтыктар ушундай чыгышы мүмкүн. Эгер жыйынтыгы баягы 10% көбүнчө азоспермия деген диагноз менен кайрылышат. Бул такыр эле кыймылы жок сперматозоидтер мененчи. Ал учурда да үмүттөрүн үзбөш керек. Анткени бизде ТС процедурасы деген бар. Бул биопсия жасалат эркектерде. Ал жактан ошол кайрылган эркектердин 50%-нын баягы жыйынтыгы жакшы чыгып, аны кийин процедураларды колдонуу балалуу болсо болот да, үмүтүн үзбөш керек деп айтчу. Айганыш, ушундай бир көйгөй жаралганда үй бүлөдө сиз эле көрүнүп аттыңызбы же жолдошуңуз да кошулуп көрүнүп аттыбы? Жок, жолдошум экөөбүз тең көрүндүк. Башында мен баштадым көрүнүп. Анан кийин башка врачтарга барганда врачтар жолдошуң да көрүнсүн деп, анан жолдошум экөөбүздөн көрүнүп эметтик да.
Yoldaşın annesi normal. Muamma yok. Problem yok. Демек, көйгөйдү каяктан эмне болуп атканын дароо анализдер менен билсе болот экен да. Негизи анан биздин катышуучубуз инсеминация деген процедураны дагы жасаптыр да. Эгерде бир түтүгү жабык болгон болсо, аялдыкы, анда инсеминация процедурасына дароо эле жибересиздерби, же дароо эле эко процедурасын кеңеш бересиздерби? Фаллоп типтеринин бириси капалыйса, садыжы эко prosedürü mü yapılıyor yoksa tohumlama yani inseminasyada yapılıyor? Şimdi eğer tüplerden bir tanesi kapalıysa normal gebelik mümkün. Ama 1 veya 2 yıl bekledikten sonra halen gebelik olmamışsa o zaman eko yapmak lazım. Ama 1 veya 2 yıl, özür diliyorum, 1 veya 2 yıl bekledikten sonra halen gebe kalmamışsa önce inseminasyon yapmak lazım. 1 veya 2 defa inseminasyon yaptıktan sonra bebek sahibi olamazlarsa o zaman eko yapmak lazım. Ama 5 yılın üzerinde tek tüpü açık kapalı hiç önemli değil. Gebe kalmamışsa direkt eko yapmak lazım. Eğer jатын түтүкчөлөрдүн бири жабык болсо, бул учурда 1-2 жылда өзү боюнда боло алат экен. Эгер боюнда болбосо ошол аралыкта анда инсеминация процедурасы сунушталат. 1 же 2 жолу кайталаса болот экен. Эгер такыр эле болбой 5 жылдан ашып кетсе убактысы, анда бул учурда эко процедурасы сунушталат да. Эң сонун биз анда Айганыш сизге ийгиликтерди каалайбыз. Чындыгында эч качан үмүтүңүздү үзбөшүңүз керек. Анан дагы бул ар бир жасаган нерсеңиз сиз үчүн стимул болуш керек да. Анан кийин чындыгында эле баягы Анколайф клиникасы баргандан кийин баягы балалуу болуп жаткан көп айымдарды көргөндө деле өзүңүз деле мындай канат пайда болуш керек да, мындай жакында эне болом дегенчи. Мына ошол ойдун күчү дагы анча мынча иштейт, ошондуктан бул сезимге мындай чындыгында чын дилиңиз менен ишенип берилишиңиз керек да. Анан Кудайым буйруса жакынкы аралыкта сиздин да үйүңүздө баланын наристенин үнү жаңырып турсун, Анда эмесе биз сизди узатабыз, кыска тыныгуудан кийин сиздер менен көрүшөбүз. Эне болуңуздар. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда миңдеген жубайлар балалуу боло албай келишет. Тукумсуздук диагнозу коюлгандан кийин мындан чыгуу жолу жок деп ойлошот. Бирок медицинанын өнүккөн убагында тукумсуздук илдетин дагы жеңсе болот. Бул учурда Онколайф Түрк эко клиникасы жардамга келет. Биздин максат ар бир үй бүлөгө бала жытын тартуулоо. Эгерде сиз көп жылдан бери дарыланып, бирок балалуу боло албай жатсаңыз, анда клиникага келиңиздер. Онколайф клиникасы ымыркай эңсегендер үчүн. Бала тили бал, ал эми баланын жити бул бейиштин жити. Чындыгында эле азыр аялдар ааламы арузатка биздин жалпы айымдарды жакыныраак чакырам. Эмне үчүн десеңиз, мына ушундай сонун идиштерде эгерде сиз өзүңүздүн балаңыз 2 жаштан жогору болуп, бирок кандайдыр бир деңгээлде өзүңүздүн балаңызга тамак берүүдө кыйналып жатсаңыз, же болбосо анын кашасы, же болбосо буламыгы төгүлүп, чачылып аткан болсо, анда мен сиздин балаңызга дал ушундай боркок менен тамак берүүңүздү сунуштайм. Эмне үчүн дегенде, бул боркокту сиз балаңыздын төшүнө тагып койгондо, балаңыз жегенден кийинки тамактар ушул чөгүнчөгө түшө берет. Андан кийин дагы бул жуу үчүн өтө ыңгайлуу боркок. Анан бул жерде атайын өзүңүздүн балаңыздын мойнуна тагарда ушуларды алып, мисалы үчүн балаңыздын мойнунун өлчөмү канча экенин билип туруп, анан ушулар менен акырын ыңгайлуу тагып коесуз. Бул жууганга дагы өтө ыңгайлуу, андан кийин жерге дагы түшпөйт, сиздин кремиңизди дагы булгабайт, балаңыз үчүн дагы өтө ыңгайлуу, сиз үчүн дагы ыңгайлуу болуп саналат. Андан кийин дал ушундай суу ичүүчү кружкалар. Эгерде сиздин балаңыз азырынча бул түтүк менен иче албаса, сиз буну акырын эле алып коесуз дагы, балаңызга ушундай бере берсеңиз болот. Сиз бул менен балаңызга бергенде, балаңыздын атайын өзүнүн азыр тиши чыга элек болгондуктан, анын кеңдейине, ооз көңдөйүнө эч кандай катуулугу менен балаңызга көйгөй жаратпайт. Анан эң бир жакшы жери ушундай тамактарды куюп берип атканда, столдун үстүнө коюп койсоңуз, бул эч качан жылбайт. Мынтип тартсаңыз дагы чыкпайт. Бир гана буну өзүн ала турган жерден гана акырын көтөрсөңүз, оңой олтоң чыгып кетет. Анан дал ушундай мындай аш кашык, анан кашыгы.
тамак берүүдө сиз эч качан өзүңүз балага тамак берүүгө шашпаңыз. Анткени сиз өзүңүз балага тамакты алып берип атканда балаңыз эч кандай кыймыл аракетсиз болуп калышы мүмкүн. А сиз ушундай кашыктарды балаңыздын өзүнө берип койсоңуз, балаңыз өзү аракет кылып, өзү жей баштайт. Сиз мындай учурда балаңыздын чечкендүүлүгүнө, балаңыздын курсагы мен курсагым ачты, же болбосо курсагым ток, мен таттуу жегим келип атат деген балаңыздын өзүнүн эң сөзүнө дагы жол ачып бере аласыз. Балаңыз эркин сизге мен бул менен жейм, мен кашык менен жейм, же болбосо вилка менен жейм деген өзүнүн тандоосун кенен жарата алат. Андан кийин дал ушундай идиштер, бул идиште дагы өзүнүн түбүндө атайын жабыштыруучу атайын клейлер бар. Ушуну столдун үстүнө коюп койсоңуз эле бул эч качан ордунан жылбайт. Бул дагы өтө ыңгайлуу. Бул жерде сиз балаңызды, мисалы үчүн балаңыздын көзүн кызыктырып, балаңызды тамшандырып жегизгиңиз келсе, бул жерге сиз сабиз салышыңыз мүмкүн, балким бадыран, же болбосо жөн эле атайын шорполорду деле буга коюп туруп, жанына ар кандай таттууларды коюп берип койсоңуз, балаңыз сөзсүз түрдө кызыгуу менен, кызыгуусун арттырып, өтө кызыгуу менен жейт. Bunun эң бир жакшы жери ар бир эле айымдарга өтө керектүү буюмдардан болуп саналат дагы, балаңыздын коопсуздугу үчүн дагы эң жакшы буюм. Андыктан ар бир биздин айымдарга дал ушундай сиздин балаңыздын коопсуздугуна кедергиси жок болгон өтө пайдалуу сонун идиштерди сунуштамакчымын. Андан кийин дагы бир жолу айтып өтөйүн, балаңызга өзүңүз сөзсүз түрдө тамак берерде көңүл буруп, балаңыздын дагы тамагына пайдалуу тамактарды берүүгө аракет жасаңыз. Анткени баланы жаштайынан тамакты туура берүү балаңыздын ден соолугу үчүн сөзсүз түрдө мыкты таасирин тийгизет. Кесиптеш, сөз сизде. Медина, чоң рахмат. Демейдегидей эле кичинекей балдар үчүн, негизи эле энелер үчүн жакшы кеңештер болду. Анда эмесе көрсөтүүбүздү улантсак, Жихангер мырза, негизи эле баягы азыркы учурда адистердин айтымында аялдарда менопауза эрте башталып аткан учур экен да. Керек болсо 30 жашында аялдарда ушу овуляция процесси токтоп калган учурлар көп кездешип калыптыр да азыр. Анан ушул учурда аял кантип кош бойлуу боло алат? Şimdi menopoz yaşı ortalama 47-48'dir tüm dünyada ama bazı hastalıklardan dolayı erken menopoz olabilmektedir. Dolayısıyla tabii özellikle 40 yaşından önce olursa biz erken menopoz diyoruz. Yani 40 yaşından sonrası buna erken menopoz demiyoruz ama 40 yaşından önce adetten kesilirse menopoz diyoruz. Tabii erken menopoza giren hanımlarda erken yaşlanma bulguları ve çocuk sahibi olmakta zorluklar oluşabiliyor. Dolayısıyla erken menopozun önüne geçebiliyor muyuz? Pek geçemiyoruz. Yani şu anki yapılan bütün tedaviler sadece hormonu yerine koyma tedavisidir. Sonrasını anlatayım. Özü dünya yüzü boyunca menopauza 47 yaştan baştalат экен. Орто эсеп менен. Орто эсеп менен алганда, ал эми азыркы заманда баягы кандайдыр бир сырткы себептер менен ооба 40 жашка чейин болгон менопауза бул нормалдуу болуп эсептелет. Ал эми бул кандай бир баягы көйгөйлөргө алып келет. Бул деген организмдин эрте картаюусуна, эрте менопауза болсочу, организмдин эрте картаюусуна жана баягы балалуу болуу мүмкүнчүлүктөрү азайып калат да. Erken menopoza girmiş hastalarda tam menopozları, yumurtaları bitmese çocuk sahibi olmak için donordan başka çare yoktur. Başka kadının yumurtasını kullanarak gebe kalabilirler ama kendi yumurtaları gebe kalmaları mümkün değildir. Bir kadın için tabii istenmeyen bir durum. Menopauzası bolup kalgan ayımlar жалгыз гана бир жолу бул ошо донордук кызматты колдонуп боюнда болуу шансы гана бар тилекке каршы. Өздөрүнүн баягы жумурткалары менен балалуу боло алышпайт да, башка бир айымдын баягы жумурткаларын алып донордук кызматын колдонушу керек. Ve bu erken menopozun kimin başına geleceği belli değil. Onun için kadınların çocuk yapma işini çok geç yaşlara bırakmamalarını öneriyorum. Ve yıllık olarak mutlaka kadın doğumcuya gidip yumurtalık rezervleri iyi mi değil mi diye her yıl kontrol etmeleri gerekir. Айымдарды качан менопауза башталат эч ким билбейт, баягы айым да өзү билбейт. Ошондуктан баягы кеч турмушка чыгып балалуу болуу баягы текшерип туруш керек да, өзүнүн
анализдерди тапшырып, жумурткаларын текшериш керек атайын анализ мененчи. Эгер кандайдыр бир проблемалар бар болсо, эрте эле аларды тоңдуруп, криоконсервация деп айтылат. Өзүнүн жумурткаларын тоңдуруп, анан кийин өзүнүн убактысы келгенде боюнда болууга болот. Негизи ошол жумурткалыктар бир аз мисалы азайып калган учурда же болбосо алардын кандай десем сапаты төмөн болуп калган учурлар деле болот да. Ошол учурда алардын сапаттарын жакшыртуу бир кандайдыр процедуралар болобу? Жумурталары бөлө азалса, onların şeyini, kalitesini yükseltebilir miyiz? Kalitesini yükseltmek için bazı ilaçlarımız var. Daha çok vitamin ve mineral karışım ilaçlar ama bir mucize yaratmıyorlar. Yani sadece bir miktar kaliteyi artırıyorlar, sayıyı arttıramayız. Айымдардын жумурткаларынын сапатын бир аз көтөрсөк болот, жогорулатсак. Ал үчүн атайын биз өзүбүз дарыларды, витаминдерди жазып беребиз. Бирок аларды ичкенде дароо эле бардыгы сонун болуп кетет деп айта албайбыз да. Ал бир аз гана көтөрүлөт, жогорулайт, бирок баягы аябай бир болбойт да. Özellikle evlenmemiş ama çocuk sahibi olmayı çok isteyen hastalar 30 yaşından sonra jinekologların kontrolüne girmeleri lazım. Hatta 35 yaşına gelip de bir yani önünde bir evlilik yoksa gelip yumurtalarını toplatıp onu dondurmaları iyi olur. Çünkü o zaman hani 40 yaşına 45 yaşına gelse de orada hazır yumurtaları varsa ileride bebek sahibi olabilirler. 30-35 жашка чейин баягы турмуш курууга эгер турмуш курбайм десе, анда алдын ала келип өзүнүн жумурткаларынын сапатын, санын текшерип туруш керек анализ мененчи. Эгер жок азыр турмуш курбайм десе, тоңдуруп, андан соң бир 40-45 жашында келип, төрөсө болот да аларды колдонупчу. 45 жашында мисалы айым балалуу болгусу келсе, мисалы 40 жаштан өтүп 45 жашка келгенде, анын шансы кандай? Şans %5 ama şansı %5 evet. Ama ümit var. Tabii bir de şöyle tek yumurta varsa alıp muzlatıp bir iki ay sonra tekrar muzlat. Pooling diyoruz biz ona. Biriktirerek yaparsak şansı arttırabiliriz. Ama tek yumurtayı alıp onu transfer edersek %5. 45 жашта мисалы айым эко процедурасын жасатамын десе, балалуу болуунун 5%дык шансы бар экен. Ал мисалы бир эле жумурткасы бар болсо, аны биз эко процедурасын жасатсак, подсадка кылып, анда шансы аз да, аябайчы. Бирок бизде деген пулинг деген процедура бар. Бул ай сайын мисалы өзүнүн жумурткаларын алып, аларды чогултуп туруп, анан подсадка кылсак, шансы көбөйөт. Tabii. Ben bunu tabii bir yumurtası olanlara söyledim. Mesela 4 tane yumurtası olabiliyor 45 yaşında. O zaman bu işleme gerek yok. Şansı daha yüksek olabilir. Ama genelde 45 yaşına geldiği zaman 1 veya 2 tane yumurta olur. Ama ben 4-5 tane yumurta olan kadınları da gördüm. Eğer 45 yaşında mesela birden aşık 3-5 yumurtkası var bolsa, bu prosedura, pooling prosedurasının kajeti yok. Бул жана жалгыз жумурткасы болгон айымдарга бул сунушталат. Эгер 3-5тен болсо, бирок 45 жашында бул аябай аз болуп саналат экен да. Аз да гана кездешет экен. Демек негизи экого канча жашка чейин аялдар келет? Мисалы Кыргызстандагы статистиканы алсак. Şimdi Eko'nun bir yaşı yok. Yani onun hiç uluslararası standart şu yaşa kadar diye bir şey yok. Ama 52 yaşına kadar biz eko yapabilmekteyiz. Yani 52 yaşına kadar donör yumurtayla transfer. Çünkü 52 yaşından sonra kadınlarda başka sağlık sorunları çıkıyor. O diyabeti çıkıyor, tansiyonu çıkıyor, kolesterolü çıkıyor. Tabii ondan sonra artık gebelik çocuk için de riskli. Onun için biz 52 yaşından sonra almıyoruz yani. Ama 52 yaşına kadar donör yumurtayla eko isteyenlere yardımcı oluyoruz. Өзү дүйнө жүзү боюнча эко процедурасы үчүн кандайдыр бир чектөө жок, жашы боюнчачы. 40-45 жашка чейин өзү донордук кызмат менен колдонуп, эко процедурасын жасатып төрөсө болот. Бирок биз деген 52 жашка чейин гана чектөө киргизгенбиз. Чектөө коюлат, 52 жашка чейин коюлат. Анткени дегенде баягы
айымдын андан тышкары дагы башка бир ден соолугунда көйгөйлөр пайда болот. Диабет болушу мүмкүн, кан басымы жогоруланышы мүмкүн. Алар деген көйгөй жаратат да, ошондуктан 52 жашка чейин деп өзүбүз чектөө коюлган. Мисалы эко процедурасын жасаткан айым өзү анан кийин табигый жол менен боюна бүтүрүп алуу мүмкүнчүлүгү болобу? Эко процедуранын sonra da doğal kendisi. Şimdi şöyle, bazen 6-7 yıl, 7 yıl, 8 yıl hiç hamile kalmayan hastaları görüyoruz. Fakat sonra eko ile bebek sahibi oluyor. Sonra bakıyorsun bir sene sonra kendi kendine doğum yapabiliyorlar. Bu mümkün. Ama tabii her hasta için mümkün değil ama mümkün. Бул баягы эко процедурасынан кийин бир канча жылдан кийин боюнда болуу, ооба бул мүмкүн. Бирок бул деген бардык пациенттерге эмес, бул индивидуалдуу болуп саналат да, организмге жараша болот. Организм эко процедурасы кандай кабыл алат? Ошого жараша андан соң боюнда болуу, балким кандайдыр бир өзгөрүүлөр болот организминде. Өзү боюнда болуп алат, бирок бул бардык пациенттерге тиешелүү болбойт да. Бирок мындай эко процедурасы негизи стимул болуп бере алабы? Ошол боюнда аялдын өзүнүн мындай табигый жол менен боюнда кадимдин кенди doğurmasına эко процедуру yani böyle etki verebilir mi? Şimdi bütün dünyada eko prosedürüyle doğan bebekler kıymetli bebek olarak düşündüğü zor elde ettikleri için sezaryen yönlendirmişler. Ama son 10 yıldır görmüşler ki buna gerek yok. Sonuçta herkesin bebeği kıymetli, eko olsun veya olmasın ve normal şartlarda her şey yolundaysa eko bebekleri de normal doğurabilirler. Fakat ikiz veya üçüz olursa o zaman biraz olmaz tabii, normal doğum olmaz. Yok diyor, mesela eko prosedüründen sonra yani o etkileyebilir mi kendi doğal doğurmasına? Olumlu yönde faydası var, evet. Olumlu yönde faydası var. Yani eko yapılanlarda eğer bazı hastalıklar var, onlar gebelik sırasında geçiyor ve daha sonra rahat rahat doğuruyorlar. Эко процедурасын жасаткан соң баягы боюнда болгондо кандайдыр бир табигый мисалы жол менен эгер ошол оорулары чечилсе, ооба кийин өзү баягы бул позитивдүү гана жол берет, эч кандай негатив жок да бул эко процедурасын жасаткандачы. Ошондуктан кийин да боюнда болушу мүмкүн. Hatta bazen eko prosedürünü yapıyoruz, gebelik olmuyor, bir ay sonra kendi kendine hamile kalıyor. Мисалы болот, биз процедурасын жасатабыз, эко процедурасын боюнда болбойт тилекке каршы. Бирок 1-2 айдан кийин өзү боюнда болуп калат да. Ошондой кандайдыр бир Öyle mümkün. Организм кандай кабыл алат, ошого жараша экен да. Бизде көбүнчө баягы бул процедураны жасаткыбыз келип атат. Бирок кандайдыр бир деңгээлде баягы финансылык жактан бир аз оор болуп атат деген суроолор туулуп калат да. Сиздерде менин угушумча биздин көрүүчүлөрүбүзгө бир жакшы жаңылыктарыңыздар болсо керек, Eko prosedürü için parası yetmeyen aileler ne yapar? Evet, şimdi şöyle, eko prosedürü yapacağız. Fakat parası yoksa, o takdirde bizim Demirbank'la anlaşmamız var. Demirbank'la anlaşmamıza göre Demirbank eko ile ilgili masrafın 12 taksite bölüyor ve çok kolay ödemeyle hastalar buradan kredi alıp ödemeyi yapabiliyorlar. Böyle bir avantaj söz konusu. Биздин клиника Demirbank менен келишим түзгөн. Алар деген акчаны алып 12 айга пайызсыз акча алышат, ошону 12 айга бөлүп төлөшсө болот да. Биз ошондой келишим түзгөнбүз. Демек бул деген ошол эле сумманы бөлүп төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бар экен да? Evet. Бирок бизге арзандатуулар керек болуп атат. Биздин көрүүчүлөрүбүз үчүн жеңилдетүүлөр керек болуп атат. İndirimler gerek bolot. Evet. Siz duydunuz. Şimdi biz hastalarımıza yardımcı olmak için ve bütün Ankara klinikalarında uygulanmak üzere bir kampanya, aksiya yapacağız. Biz bugün başlıyoruz aksiyaya ve 31 Ekim'e kadar bize gelip müracaat eden bütün hastalara indirim yapacağız. Ve bu indirim ilk hastaya gelenlerde %10 civarında $250, ikinci gelenlerde de
daha önce gelmiş ama tekrar girenlere de yardımcı olmak için onlara da %10, $200 civarında bir indirim yapacağız. Ayrıca laboratuvar işlemlerinde de %20 indirim yapıyoruz aksi olarak. Биз деген ошол көптөрдүн суранычы боюнча Анкалаев клиникасында арзандатуулар акциясын жүргүзүп жатабыз. Бул 31 октябрга чейин жүргүзүлөт ушул акция. Бул акциянын шарттары боюнча биринчи жолу бизге келген пациенттер эко процедурасында $250 арзандатуу алышат жана андан тышкары лабораториялык изилдөөлөрдө 20% арзандатууларга ээ болушат. Ал эми буга чейин биздин клиникада пациент болуп жүргөн баягы үй бүлөлөр алар 10% арзандатууга ээ болушат. Бул ошол 31 октябрга чейин жүргүзүлөт да. Жетишип калыңыздар. Чын эле жетишип калыңыздар. Менин Instagram баракчама, анан кийин бизге дагы жалпы Арузат Instagram баракчасына жазып, биз үчүн бир аз кымбатыраак болуп жатат деген айымдарга бул жакшы, биз баягы айтып атып, профессорго айтып атып, бир аз болобу, анча-мынча арзандатуулар болсун деп атып, мынакей 31 октябрга чейин азыр арзандатуулар болуп атыптыр. Мүмкүнчүлүгүңөр болсо колдонуп калыңыздар. Evet. Şimdi hastalar 31 Ekim'e kadar müracaat ettikleri takdirde buraya katılabiliyor. 31'e kadar ekoyu yaptırmaları şart değil. Yıl sonuna kadar yaptırma şeyleri var, zamanları var. Ama önemli olan 31 Ekim'e kadar gelip kayıt muayene olup dosyalarını açtırıp kayıt yaptırmaları gerekiyor. Келип эле дароо 31 октябрга чейин эко процедурасын кыла калыш деген шарт эмес. Бул жылдын аягына чейин келип эко процедурасын жасатса болот. Бирок сөзсүз шарт бул ошол 31 октябрга чейин биздин клиникага келип каттоодон өтүп, биз ушул акцияга катышабыз деп жазылып кетиши керек да. Демек өз тууралуу маалыматтар калтырып, биз аларга деген атайын папка ачып, биздин баягы пациенттер деген жазып коюшубуз керек да, акцияга катышат деп. Көп айымдарда мындай деген, билбейм, же бул стереотиппи, же мүмкүн кандайдыр бир мындай ой пайда болот экен да, көбүнчө эгерде биз чет өлкөгө барып жасасак, башка жакка барып жасасак, ошол жакта эко процедурасы ийгиликтүү болот депчи. Анан негизи бизде өзүбүздө ушундай Кыргызстанда ушундай мүмкүнчүлүктөр болуп жаткандан кийин, бирок ошол мүмкүнчүлүктөр менен чет өлкөдө жасаган мүмкүнчүлүктөрдүн айырмасы кандай? Örneğin mesela başka bir ülkelerde Kırgızistan'ın daha iyi yapıyorlar eco процедураны. Ne kadar bu etkili? Bizde hazır 40 sekund kalıptır болгон, biz düz efirde иштеп атабыз. Kıskaça aytıp 40 ketseniz. saniye kalmış. Tamam. Şimdi şöyle, bizim Ankara kliniğimiz bu bölgedeki en başarılı klinik diyebilirim. Çünkü bizim başarı oranı, mesela geçen ayki başarı oranımız %71'di. Bazen %35-40'a düşer, bazen 71'e çıkar. Bunun sebebi de kullanılan ilaçlar, solüsyonlar yurt dışından geliyor buraya ve bunların soğuk zincirle gereken dikkat edilmezse, bu bizimle alakalı değil, firmalarla alakalı. O birazcık bizi etkiliyor. Ama bizim yaptığımız gebelik prosedürlerde gebelik şansları çok yüksek oluyor ve şu anda bizim Kırgızistan'da ve diğer çevre ülkelerdeki en yüksek başarıya sahip kliniklerden biriyiz. Hiçbir hastanın Kazakistan'a veyahut da Türkiye'ye, Rusya'ya gitmesine gerek yok. Buradaki oranlar oralardan daha iyi, bunu iddia ediyorum. Başka bir өлкөлөргө кетиштин кереги жок. Бизде Анкалаев клиникасына келсеңиздер болот. Мурунку өтүп кеткен айдын жыйынты боюнча 71%ды түздү. Анда эмесе эч кандай айырма жок экенин билдиңиздер. Андыктан бул биз Кыргызстандагы клиникага кайрылыңыздар. Ар бир үйдө баланын үнү жаңырып турсун. Көрүшкөнчө сиздерге да чоң рахмат.